Саламатсыздар бы, урматтуу Суперкечи порталынын көрүүчүлөрү. Бүгүн жаңы жылга дагы аз эле саналуу сааттар саналуу бир эле күн калды. Ошого сиздерге сиздер менен бүгүн мен жаңы жылдык балаты деген салатын жасамакчыбыз. Ага бизге бир стакан бышкан рис, күрүч, 150 грамм уйдун эти, 3 штук бадыран, 3 штук жумуртка, сыр. Анан жана кооздогонго жашылчалар, оливки, гранат, анан жана жүгөрү керек. Биринчи астына ак бышырылган күрүч кетет. Биз ак күрүчтү алып, балатынын балатыга окшоштуруп тизип алабыз. Биз балатынын формасын тизип алдык күрүч менен. Ушул эле быйыл тоок жылы болгондуктан бул токтун формасын кылып деле салатты ар кандай каалаган форма менен да жасасак болот. Бирок азыр алдыда жаңы жыл келе жатканга жараша биз ушундай балатын жасайбыз. Так, күрүчтөн кийин биз бунун үстүнө этти майда турабыз. Этти ушу балатынын формасында эле күрүчтүн үстүнө салып чыгабыз. Үстүнөн өзүбүз каалашынча кыргыз майонез жакшы көргөн адамдар болот, жаман көргөн адамдар болот, ушу майонезден сеп алабыз. Азыр биз сырды чуркаган өткөрүп алдык. Азыр биз андан кийин эң акыркы слой, бул биз жумуртканы чуркадан өткөрүп туруп үстүнө кошобуз. Майонезди өтө жакшы көргөн адамдар үстүнө слой-слой кылып куйса болот. Анан туз кошобуз, туздан кичине себелеп коебуз. Эң акыркы слой бул жумуртка менен жабылат. Биздин салатыбыз да даяр болуп калды. Эми үстүнө жашыл пияз, петрушкалар менен кооздоп жана биздин балатага башына жылдызын, игрушкаларын, оюнчуктарын тизебиз. Азыр биз көк пиязды алып майда турайбыз. Каалоочуларга кайсыл жашылчаны жакшы көрсө, укроп, ошондой эле петрушка кошуп койсо болот. Ар бир балатыны оюнчуктар менен кооздолот. Ар кандай жашыл, кызыл, сары түздөгү помидор, ар нерсе менен кооздосоңуздар болот. Бүгүн биз кара данеги жок оливкаларды алып балатыга бриллиант оюнчук жасайбыз. Ошондой эле кызыл түстөгү оюнчуктарды биз анар менен жасайбыз. Ар кандай кылып кооздосо болот. Жана жүгөрү менен сары түстөгү оюнчуктарды түзөбүз. Каалагандай тизсеңиздер болот. Бир линия менен тегерете тизсеңиздер да болот. Ар бир түсүн өзүнчө болот. Мына биздин салат дагы даяр болуп калды. Жаңы жылдык балаты салаты. Ар бириңиздерге жагат деп ойлойм. Жана ошондой эле бүткүл Кыргызстанга Суперкечи порталынын көрүүчүлөрүнө, колдонуучуларына баардыгыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктамакчымын.